Урматтуу Facebook колдонуучулар, урматтуу журналисттер, сиздерге Асель Кадырбекованын ден соолугу тууралуу маалымат берип коеюн дедим. Себеп дегенде, бир күндө аябай көп телефон чалуулар болуп, биздин иштеп аткан ишибизге жолтоо болуп атат. Бирок айтып койбосо дагы болбойт. Мен түшүнүп атам силерди, дагы эл журт дагы бул информацияны күтүп атат. Ошон үчүн мен айтып коеюн: Аселдин ден соолугу дагы эле оор бойдон кала берет, дагы ошол кома абалында жатат. Бирок өзү дем алып, өзү кан басымдары дагы өзүнүкү, эч кандай дары дармектин жардамы менен эмес. Бүгүнкү күндө кичине болсо дагы жылыш бар, бирок абалы баары бир оор бойдон кала берет. Мындан артык ашык информация бере албайбыз, калганын өзүнүн туугандарынан сурап алыңыздар. Бизге телефон чалып, убактыбызды албасаңыздар суранабыз. Рахмат.